Ошентип биз уламдан улам кос таймаштарга жакындап келдик. Чечүүчү беттештер, өзөктүү беттештер. Бул эки жооп на Казим Джахангиров, бул мушкерин буга чейин дагы ушул ВЕФ уюмунун алкагындагы таймаштарын көрүп келгенбиз. Ошол Казим Джахангиров кызыл бурчтан, анын тандашы кызыл чолок шымчан көк бурчтан чыккан мушкер ал Магомед Курбанов. Чүү дегенде эле ич абалдан баштады, экөө тең. Жана лоу кик ал учурда бири-бирине мына жакындап келип ушундай бош калган сол кол менен соккуларды узатам деп тейкдаун ишке ашпай өзү чалкасынан прогипти мүмкүн ишке ашанышы керек, бирок баары бир аягында ийгиликтүү болуп чыкты Магомед Курбанов, бирок колун алдырып коюшу ыктымал. Казим Джахангиров азыр мына атаандаштын астында жатат. 1989 жылы төрөлгөн, бою 1,83 м, Жалал Абаддан болот. Булардын эки мушкердин тең, албетте чен салмак чен бирдей 77 кг. Казим Джахангиров WEF Selection 6, WEF Pro Fight 14, WEF Global 9 турнирлеринде жеңүүчү аталган тажрыйбалуу мушкерлердин катарында. Ал эми кандай коосуна бүйөрмандар дагы ошентип алга сүрөп баштады эки мушкерди. Динамикалуу таймашка беспей болуудабыз. Магомед Курбанов 1997 жылы төрөлгөн, ошентип Казим Джахангировко караганда 8 жашка кичүү. Кыргызстандын арыстаны деген каймана аттын ээси Магомед Курбанов. Экөө тең, эки мушкер тең албетте кыргызстандык. Магомед Курбанов азырына туруп ушул жерден ыңгайлуу учурду күтүп атат. Мына атаандашына Казим Джахангировко ордунан турганга мүмкүнчүлүк берди. Кыргызстандын арыстаны деген каймана атка ээ болду. Муну азыр катары менен эки сокку Казимдин оң жагына тийди. Азыркы оң колу дагы негизинен бул мушкер Магомед Курбанов өтө мындай так соккуларды аткаруу жагынан чыйыр. Кыргызстан Горец Кыргызстана, Тоолук Кыргызстан, Тоолуу Кыргызстан деген мүмкүн ушундай клубтун өкүлү бул Магомед Курбанов. 1,78 м боюнун узундугу. Бул жер суу болуп калган, жок, негизинен бул жер суу болбош керек, мүмкүн тер болуп ошондой болуп калса керек. Мына тайып ушул жерден Казим Джахангиров жыгылып кетти. Мына сокку деп ушуну айтыш керек сага. Мына сага сокку, өтө жакшы сол кол менен Магомед Курбановдун аткаруусунда болду. Жана Казим Джахангиров тажрыйбасына таянып эч кандай чочулабастан беттешти андан ары улантып атат. Жана тажрыйба эрежесиз эр урушта өтө маанилүү. Ушундай чечүүчү учурларда тажрыйбага албетте таянасың. Ошентип отуруп мына аягында азыр ыңгайлуу позицияга ээ болуп алды Казим Джахангиров. Мунту укмасын колдонсо да болот. Азырынча кубаттуу эмес, бирок сериялуу майда соккуларды ишке ашырып атат. Артына өтүп алып уламдан уламда көз талаштыра, бет талаштыра, мурун талаштыра дээрлик кайсы жагына туш келбесин ошол жака соккуларды узатып атат. Азыр мына буту менен өтө жакшы атаандашын кармап алган, кайчылаштырып бул абалдан чыгып кетүү да кыйын. Эгерде колу мына ошентип өйдө кылып турбаса, анда муун тукмасына дагы түшүп калышы ыктымал. Өзүнүн майда соккуларын таптакыр токтотчу да эмес Казим Джахангиров. Бир караганда ушундай күлүп сокку узатып аткандай да, ал эрежеси бушул көрк эмес, ушундай бир спарингде жүргөндөй таасир калтырат. Мына соккулар дагы деле канча соккулардын саны өтө көбөйүп кетти. Магомед Курбанов бул кыйын абалдан чыгып кетиши өтө кыйын беле. Сокку узатып атып Казим Джахангиров чарчап да калды окшойт. Бирок ошол беттеш жаңы башталган учурда Магомед Курбанов өтө оор соккуларды жөнөткөлө Казим Джахангировко. Ушунчалык мына кыска убакыттын ичинде артыкчылык Казим Джахангировко тарапка өтүп кетти.
қайрадан екі бұтын қош отады, бір-біріне сондай ауалдан қазин игілік жаратуыны бөздейді. Бірінші раундта ле екі мүшкер чарчап чалуға түшті. Себебі өте интенсивді, үзгіл түксіз, динамикалы таймаш орын алу отады. Бірінші раунд аяғына шықты. Шу жерден мына үш бұрыштық ықмасын жаң эле колдонуп баштады эле. Казым Жахангировко бир нече секунда жетпей калды. Ошондуктан биринчи раундда беттеш соңуна чыккан жок. Азыр экинчи 5 мүнөттүк башталды. Эки мушкер тең бири-бирине өтө сыйлайт. Бирок албетте таймаш деген таймаш бири-бирин гонг жаңыргандан кийин аяганга укугу жок. Биринчи раундтагыдай динамика азыр жок болду. Экөө бири-бирин ушундай ыңгайлуу учурду күтүп, күчүн сактап, андан кийин гана колдонууну туура көрүп атышат. Антпесе ушунчалык динамикалуу таймаштан экөө тең чарчап калган. Азыр кайрадан мына биринчи раундун башындагыдай соккуларын узата баштады. Магомед Курбанов ал соло кой, ошондуктан түз эле анын узаткан соккусу Казым Жахангировдун келип ушул оң жагына тийип атат. Казым дагы жөн турган жок, алдагы сокку менен жооп берди. Жана тизе менен мулдуту жакка лоу кик. Андан ары дагы бир лоу кик. Тепкен учурда Казым Жахангиров сокку узаткан учурда Магомед Курбанов каршы эркинен колу менен сокку узатып көрдү. Дагы бир сокку. Булар бир караганда таамай тийгендей көрүнөр, чындыгында таамай тийсе албетте нокаутка кетет. Ошондуктан ал соккулардан бир аз муйтап кеткенге Казым Жахангировко мүмкүнчүлүк берүүдө. Мына азыр Казимдин соккусу ийгиликтүү, дагы сокку жана тизе менен ништалаштыра сериялуу. Казимдин ушул эң жакшы сапаттарынын бири ал сериялуу чабуулга чыкканда ушундай серия менен чыгат жана нокдаун. Бул нокдаун бирок албетте бокс эмес, ошондуктан эсеп ачылбайт. Ошондуктан абалды азыр Казым өтө жакшы түшүнүп турат. Акырын артка чегинип кармашып кетпестен ушундай абалдан сокку узатып жеңишке ээ болуп алууну албетте көздөйт. Өтө жакшы ылдамдык менен келди эле. Акырын Казым ошентип белге кирип туруп соккуларды узатып баштады. Эч кандай реакция жок. Бул жерде Магомед Курбанов тараптан, ошондуктан Казым Жахангиров жеңишке ээ болду. Өтө оор беттеш, айрыкча ушул биринчи раундда жана экинчи раунддун алгачкы секундтарында оор соккуларды Казым өткөрүп алды. Ага карабастан чыдап келип ошентип жеңишке ээ болду. Магомед Курбанов менин оюмча чарчап калды. Ошол чарчагандан кийин ал беттешти идеалдуу тура алган жок. Биз Казым Жахангировду